Кагылайын ата, карааныңыз кубат, дем берет. Батаңыз бизге теңдешсиз бакыт, чоң белек. Өмүрдүү ата, оорубай узак жашаңыз. Акыл кеп кеңешиңиз али бизге көп керек. Бүгүнкү биздин Жашоо күндүн ээси Ысык Көл областына караштуу Бөрү Баш айылынын ардактуу тургуну, билим тармагында көп жылдан бери өзүрлүү эмгектенип келе жаткан асказоо тирегибиз Балчынов Рысбек атабызды 70 жаш юбилейи менен куттуктайбыз. Атаке, алдыда жакшылыктар далай болот, небере чеберелер үйүңүзгө али толот. Аталап колуңуздан жетелешип, сиз менен алиялар канча ойношот. Кымбатым атакем, сизге чын ден соолук, узак өмүр, төрүбүздүн көркү болуп, ар дайым аман болуңуз. Бүгүнкү туулган күнүңүз менен деп Москва жергесинде эмгектенип жаткан кызыңыз Бактыгүл куттуктоо узаткан. Турат каранын кадамыма берет кубат, карматып камчы мага бердиң эле, чабынам алга, атоо, калбайм кулап. Сыйлаган бар, сыйлабаган, барктаган бар, барктабаган. Атанын кадырын билеличи, жетпей жүргөн канча жан бар. Сыйлаган бар, сыйлабаган, барктаган бар, барктабаган. Атанын кадырын билеличи, жетпей жүргөн канча жан бар. Сыйлаган бар, сыйлабаган, барктаган бар, барктабаган. Атанын кадырын билеличи, жетпей жүргөн канча жан бар.